Evet, tekrar merhaba herkese. Kırgız arkadaşlarımızla devam ediyoruz. 10 Ocak 2009 Kazakistan'ın Almatı şehrinde Atajurt Gönüllüleri İnsan Hakları Derneği'ndeyiz. Şimdi yanımızda Kırgızistan'dan gelen kardeşimiz Acar Orozobay kızı var. Acar Hanım, биринчиден өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Менин атым Ажар. Мен Орозубай кызы Ажар. Мен мурдатан Кытай Эл Республикасында төрөлгөн. 2012-жылы Кыргызстанга келгем. 2013-жылы мен жарандык алгам. Ошондон бери 2000 bu Kızılsu, Çin'de Kızılsu, Doğu Türkistan'da Kızılsu Kırgız Özerk Bölgesi'nde Akçi ilinde doğmuş. 2012'de Kırgızistan'a gelip 2013'te vatandaşlık almış. Ким менен бирге келдиңиз Кыргызстанга? Мен өзүм келдим. Kendisi gelmiş. 2012, 2013'te азаматтык aldınız. Aldım. Болду. 2013тө азаматтык алдым. Болду. Азыр ким тууралуу айтасыз бизге? Азыр мен Ким хакында? Менин бир тууган байкем тууралуу айтам. Şimdi 8 akraba hakkında bize anlatacak. İlk olarak bu kim? Бул менин бир тууган байкем Орозубай уулу Сулайман өзү. Orozabayoğlu Süleyman abisi. Өзү 1985-жылы Кытай Эл Республикасында төрөлгөн. 85'te Çin'de doğmuş. Бул Кытайдын Оппо деген телефонун топ таркатуу боюнча өзүнүн жеке чоң местасы болгон. Бул мындан мурда 2010-жылдары ушул Кытайдын экономикасына салым кошкон жаштар деп көптөгөн сыйлыктарды алган. Анан Oldu, bir minut. Bu kişi iş adamı, başarılı bir iş adamıymış. Başarılı olması sebebiyle 2010 yılında, 2010 yıllarında, 2010'un başlarında Çin hükümetten сыйлык алган ya. Çin hükümetinden ödüller de almış. Çin ekonomisine katkısından dolayı. Айта бериңиз. Анан Кыргызстанга эки жолу келип, соода кылып, Кыргызстанда дагы кайра Кытайга кайткан. Ошо Кыргызстанда соода кылган себептүү азыр 5 жылга түрмөгө кирген. Бул 2016-жылы түрмөгө кирген. Kırgızistan'a iki kere gelip gittiği için 5 yıl 5 yıl hapis cezasına çarptırılmış. Bu da toplama kampı değil. 2016'da камалган ya. 2016да камалган. Кай айда, билесизби? Июнь айында, июндун акыры. Июнь 2016 yazında 2016 Haziran'ında tutuklanmış. Kırgızistan'a iki kere gelip gittiği için 5 yıl ceza almış. İş adamı olması da muhtemelen ceza almasının sebeplerinden biri. Çünkü iş adamları bu şekilde yurt dışına çıkan iş adamlarında da çok ceza alanlar var. Мунун буга өзүнчө мурда эки жолу Кыргызстанга чыгаарда өзүнчө виза ачып берген Кытай өкмөтү, бирок кайра мына бул визасынын сүрөтү, бул визасын кайра тартып алган колунан. Aha, bu hazır Süleyman Orazabay'ın Süleyman Orazabay. vizası. Çin'den Kırgızistan'a geldiğinde aldığı vizasını görüyoruz. Бул анын Кытайдагы ID карты, паспорту. Çin'deki kimliği, pasaportu, onu görüyoruz şimdi. Котормосу. Болду ма Süleyman Orazabay тууралуу? Süleyman Orazabay. Süleyman Orazabay'дын 5 жылга камалганын сизге ким айтты? 5 жылга камалганын мен туугандардан уктум. Akrabalarından, Туугандар менен байланыш, akrabalarından бирок duymuş. байке менен эч кандай байланыш жок. Сөйлеше Эч алмайсыз. кандай сүйлөшүү жок, эч кандай. Азыр туугандар менен да, үйдөгүлөр менен да байланыш 2017-жылы үзүлгөн. 2017-жылдан бери эч ким менен байланыша албайм. 2017'ye kadar dışarıdaki bazı akrabalarıyla haberleşebilmişler. Onlardan duymuşlar. 2017'den sonra dışarıdaki akrabalarla da görüşemiyorlar. Бул менин бир тууган апамдын иниси. Бул тележурналист Нурманбет Осмон уулу, 1977-жылы 12-апрелде төрөлгөн Кытай Эл Республикасында. Бул ыр жазуучу. Болду. Osman Nurmanbet Kazır dayısını görüyoruz. 1977 doğumlu. Айтайын. Бул өзү Кытай Эл Республикасында тележурналист болуп иштеп, көптөгөн ырлар жазган чыгармачыл адам болгон. Gazeteci ve şiirler yazmış. Yazar veya şair diyelim. Şair, aydın bir kişi. 2016-жылы элдерге таасири күчтүү, көзгө көрүнгөн адам болгон үчүн бул түрмөгө камалып кеткен 17 жылга. 2016 yılında öne çıkan bir kişi olduğu için, çok bu Kırgızlar arasında öne çıkan bir kişi olduğu için ve patriot болгандан кейін Патриот болгон. Vatansever, Kırgız vatanseveri olması sebebiyle 2016'da tam 17 yıl cezaya çarptırılmış. 17 yıl. 17. Булар азыр кайда, оны билесизби? Түрмөдө. Кай түрмөдө, кайсы калаада, оны билесизби? Бул билбейбиз, түрмөдөн кийин которуп кетти дешти. Бул менин байкем де. Мурда менин байкем. Ушул биз турган жердеки Ак Чий оданында эле, кийин муну Ак Сууга жөткөштү деп Ак Суу. Bu ilk konuştuğumuz Süleyman Rozabay ilk önce Akçi'de hapishanedeymiş ama daha sonra Aksu'ya gönderilmiş. Osman Nurmambet'in hangi şehirde olduğunu bilmiyoruz. 17 yıl ceza aldığını biliyoruz. Болду азыр. Бул менин бул жактагы турган киши менин кайнагам болот. Eşinin abisi, kayınbiraderi. Малик уулу Амантур, бул Малик уулу 1988-жылы төрөлгөн. 88 doğumlu. Бул өзү водитель болгон, анан бул Şoför olarak çalışmış. 2017-жылы түрмөгө кирип кеткен. Бул 2017'de türme mi, Lager mi? Лагерге кирип кеткен. 2017'de toplama kampına alınmış. Бул анын аялы Султан кызы Гүлшайыр. Eşi Sultan kızı Gülşayır. Бул дагы күйөөсү менен бирге кирип кеткен лагерге. Kocasıyla beraber. Эч кандай байланыш, эч кандай кабар жок. Бул өзүнүн эки баласы, эми эки баласы эмне болду, билбейбиз. İkisi beraber toplama kampına alınmış. Hiç daha sonra haberini alamamışlar. Bu iki çocuklarında kim bakıyor şu an? Kim bu çocuklarla ilgileniyor? Hiçbir fikri yok kendisinin. Булар 50 лагерде я чыккан жоктор. Лагерде. Бул Исак уулу Сейпидин. Бул менин бир тууган сиңдимдин күйөөсү болгон. Kız kardeşinin eşi İsakoğlu Seyfidin, 1984 doğumlu. 1984-жылы төрөлгөн, Кытай Эл Республикасында. Анан кийин бул Бейжинде түркология боюнча докторлук илимин окуп атканда Pekin'de Türkoloji doktorası yapmış bu kişi. Burası önemli. Pekin'de Türkoloji doktorası yapan doktor, akademisyen bir kişi. Андан кийин эч кандай кабар жок. Бул же лагерге кирип кеттиби, же түрмөгө кирип кеттиби, же эмне болду, эч кандай кабар жок. Kaçandan beri haber yok? 2016dan баштап. 2016'dan başlap haberleşmek Haber yok. Koydu. 2016'dan beri hiç haber alınamamış kendisinden. Yani bu kişinin toplama kampında veya hapishanede olduğunu söyleyemiyoruz. Nerede bilmiyoruz. Bir ihtimal dışarıda belki ama 2016'dan beri haber alınamadığına göre muhtemelen ya toplama kampında ya hapiste. Бул менин апам Осмон кызы Урумкан. Бул 1963-жылы төрөлгөн. Annesi Osman kızı Urumkan, 63 doğumlu. Кытай Эл Республикасынын Кызыл Суу, Кыргыз областына караштуу Акчий районунда төрөлгөн. Kızılsu Özerk bölgesi Akçi ilinde doğmuş. Бул мурда Кытай Эл Республикасынын мектебинде окутуучу, мугалим болуп иштеген. Çin Devlet Okulu'nda öğretmen olarak çalışmış. 2017-жылы кызың Кыргызстанга чыгыптыр деген себеп менен бул лагерге кирип кеткен. 2017'de кай ayda? 2017-жыл декабрда. 2017 aralığında kızın Kırgızistan'da gitti, kızının yani kendisinin Kırgızistan'a gitmesi sebebiyle 2017 Aralık'ta toplama kampına alınmış. Бул анын документи, котормосу. Çin kimliği bu, ha çevirisi, Котормосу. Awdarması yani. Котормосу. Ve tercümesi, Çin kimliği ve tercümesini gösteriyor Бул şimdi. Менин атам Мамбетжума уулу Орозобай. Бул 1949-жылы төрөлгөн. Babası Mambet Cuma Orazabay, Кытай Эл 49 doğumlu. Кытай Эл Республикасында эл өкмөтүндө иштеген. Бул дагы менин апам менен бирге кошо 2017-жылы окшош эле кызың Кыргызстанда деген себеп менен бул лагерге кирген. Aynı sebeple annesiyle beraber 2017 Aralık'ta toplama kampına alınmışlar aynı Менин апам sebeple. Менин атам 7 ай чамасында лагерде кармалган, кийин чыкты деп башкалардан уктум, бирок азыр өлүбү, тирүүбү, же лагердеби, же түрмөдөбү, эч кандай байланыш жок. Bu iki kişinin 7 ay toplama kampında kaldıktan sonra çıktığını duymuş ama hiç haberleşememiş. Sizge kim ayttı çıktılar Муну dep? Дагы башкалардан уктум. Başka kişilerden duymuş. Siz байланыш киммен байланышыңыз бар? Мен бул жакта азыр менин байланышым 2017-жылы июлдан баштап үзүлгөн. Ha, 2017 Temmuz'a kadar işte haberleşebilmiş oradaki bazı kişilerle, Ошондон daha баштап sonra эч кандай haberleşememiş. Туугандар менен байланыша албайм, ата энем менен да байланыша албайм. Булардын кирип кеткенин мен сырттакы эле адамдардан уктум, бияктагы адамдардан. Bunların toplama kampına alındığını Çin'den Kırgızistan'a gelen kişilerden duymuş. Daha sonra da 7 ay kalıp çıktıklarını duymuş ama hiçbir şekilde haberleşememişler. Kamptan çıktılar diye bir haber var ama çıktılar çıkmadılar burasını net olarak bilmiyoruz. 2017 Dekabrda kirgenler. Декабрда. O 2017 Dekabrda Aralık'ta girseler 2018'in yaz aylarında çıkmış olmaları lazım ve o zamandan bu zamana bir haber olması lazım. Bilmiyoruz niye haber yok. Азыр ким бар? Бул менин кайнатам, күйөөмдүн атасы. Eşinin babası, kayınbabası Malik Masmakul. Малик Масмакул. Бул киши Кытай Эл Республикасында төрөлгөн. Бул дагы менин күйөөм Кыргызстанда болгон себептүү, сенин балаң Кыргызстанда экен деген себеп менен лагерге кирип чыккан, бир жылдай кирди. Анан менин күйөөм бул жака келип жана Кыргызстандын өзүндө дагы арыз берди. Арыздан кийин чыкты деп уктук элдерден, бирок азыр дагы эч кандай байланыш жок, бизди сүйлөштүрбөй атат. 48 doğumlu Malik Masmakul, kocasının babası, kendi anne babasıyla aynı sebeplerden toplama kampına alınmış. Kaçan alıngan dep ayttınız? 2017 болуш керек. 2017, ay bilesizbi? Айын билбейм. 2017'de hangi ayda alındığını bilmiyor. 48 doğumlu, oğlum Kırgızistan'a gitti diye toplama kampına alınmış. Daha sonra bir yıl kaldıktan sonra kocası, yani bu Malik Masmakul'un oğlu dilekçe vermiş. Arzı kayda verdiniz? Арызды ушул Ата Журтка келип менин күйөөм берди, Кыргызстанда да Тышкы иштер министрлигине арыз кылды. Hem Atajurt'a, bu Kazak derneğimize Atajurt'a hem de Kırgızistan'da Dışişleri Bakanlığı'na oğlu dilekçe vermiş. Dilekçe verdikten sonra bir yıl toplama kampında kalıp çıktığını öğrenmişler. Çıktığı haberi gelmiş dilekçeden sonra. Gene dilekçelerin işe yaradığının bu bir örneği daha. Ama çıktıktan sonra haberleşememişler. Çıktı diye biliyorlar ama haber yok. Hı. Bitti mi? Başka adamlar var mı? Kim var? Бул менин апамдын сүрөтү. Apanız. Апамдын сүрөтү. Бул атам менен бирге лагерге кирип чыккан, 6 ай кирип чыккан деген. Annesinin Азыр атам fotoğrafı. менен эч кандай байланыш жок. Annesinin fotoğrafı, annesi 6 ay girip çıktı diye duyduğu annesinin fotoğrafı, hiçbir şekilde haber yok. Менин акыркы сөзүм ушул Бирдешкен Өлкөлөр Уюму, адам укугун коргоо уюмдарынан жана бирикмелеринен жана ушул бүткүл дүйнөдөгү адамдардын укугун коргоону жактай турган жана ошого кызыга турган адамдардан, ошондой эле тынчтыкты, эркиндикти сүйө турган адамдардан суранмакчымын. Биздер азыр эч кандай байланыш кыла албай атабыз туугандарыбыз менен, эч ким менен, мейли телефон, мейли интернет, эч кандай байланыш жок. Ошондуктан биз алардан кабар алышты сакпы же кандай, ошол бар жоктугун билүүнү, алардын ошол лагерлерден коюп берилүүсүн, эркиндикке чыгарылуусун суранабыз. Acar kardeşimiz en son olarak Birleşmiş Milletler'den ve diğer insan hakları örgütlerinden, uluslararası insan hakları örgütlerinden Çin'de bulunan, Doğu Türkistan'da bulunan yakınlarıyla iletişim kurmalarını, çünkü hiçbir şekilde telefonla da internetle de iletişim kuramıyorlar. Bunlardan haber almaları konusunda ve hapiste olan, toplama kamplarında olan akrabalarının serbest bırakılması konusunda yardım talep ediyor. Rahmet sizge.